Сиздей сулуу кыз менен таанышып алсак болобу? Мага кара кишилер жакпайт. Мен просто кофени көп ичем. Сени тарбиялап коюш керек экен. Мунугучу бабник да. 2000 сом жетеби? Айлыгымдын баарын берип атам го. Эмне претензияң барбы? Претензиям деле жок. Эркектин эң жакын досу бул аялы дейт. Аябай бактылуу жашап аткан турбайсыңбы? Ооба, бактылуу. Мирлан, бактылуусуң, э? Ооба. Мен сиздерди баарыңарды чыныгы эркек кылам. Байке, жаман чырайлуу экенсиз, прикинь. Чоң кыз, мен тамак ичкем, сиз өзүңүзгө эле заказ бериңиз. Өзүмө эле заказ кылдым. Могу жетпейт, э? Токтотолу муну. Эмне, бирөөнүн аялына көз артып жүрөсүңбү? Кооба кылдым. Кайсы айтпай айтканды кыл, басып жулуп алып айтып кой. Эмне, досуң көзүнчө кыймылдасың? Эркек үй бүлөнүн кожоюну. Муну айтып атпайбы. Алло, жаным, мен келдим, жеттим. Кайсы кыргыздын жигити аялына отчет берчү эле? Эй, катын! А мен бойдокмун. Экөөбүздүн сүйүүбүз үчүн. Экөөбүздүн сүйүүбүз үчүн. Сал деген, сал. Жат деген. Эй, катын, чыйрыгып атам. Одинокийлердин клубуна кош келипсиң.